Ассаламу алейкум, менин көрүүчүлөрүм, кандайсыздар, туугандар? Талас областы, Манас району, Покровканын тургундары. Бул Покровкадагы Ажыбек Датка көчө. Бул жакта Үч Коргондун рестораны, Үч Коргон рестораны. Ушунун эле жанында ушундай мойка ачылган, туугандар. Бул жагы самомойка. Анан жана дагы, туугандар, бунун жанындагы обычный мойка жана да килем жууа турган ачылыптыр. Буюрса, ошол жакты көрсөтүп берем сиздерге. Азыркы учурда мына самомойкада өздөрү келип жууп аткан кез экен. Азыр пена чачып дагы жуат буюрса. Пена чачып жууп атат. Мына жакшы экен. Эми бул жакта 100 сомго иши каалагандай жууп кетсеңиздер болот. Ушунун жанында, туугандар, эми обычный мойка. Жубайын, жуудурам десеңиздер, келип мына машина жуугучтар бар. Жууп берет, туугандар, өздөрү. Бул жакта килем жууп атыптыр. Кана, бир көрчү. Сиздер көрүп тургандай, ушундай килем жууа турган аппарат келген экен. Аябай мына килемди таптаза кылып жууп берет. Сиздердин оюңуздагыдай кылып. Мына киринин чыгып атканын көрүп атасыздар. Анан мына килем кадимкидей эле аппак болуп калды да, караңыздарчы. Ал бунда жол жобун сурайбыз, канчадан жуат. Ассаламу алейкум, кандай, жигит, ден соолукторуң жакшыбы? Эми бул жол жобун айтып койбойсуңбу, килем жууган квадраттар канчадан болот? Так, бул килем жууа турган аппараттарыбызды буюрса алып келдик. Азыркы учурда килемдин любой сложностуна карабайбыз. Өзүңүздөр көрсөңүздөр болот, мына азыркы келген килемдин мынакей полосасы ушундай жуулган, мына жак өтө кир болуп турат. Тазалыгына гарантия беребиз. Специальный шампунь менен жуабыз. Гипоаллергенный, жаш балдар эч кандай аллергия болбойт. Квадрат метри 50 сомдон. Эң ылдыйкы баабыз 50 сом. Жууп, кургатып, упаковать этип беребиз. Покровка ичи боюнча доставка дегендер болсо, эгер машинасы жоктор, квадрат метрин 70 сомдон алып келип, жууп, кургатып, кайра үйүнө чейин алып барып беребиз. Мына жакта бизде наркы бетте эки самомой аппаратыбыз бар, өзүбүз жуабыз деген кардарларга. Андан тышкары мына жерде эки бокс обычный мойкабыз бар. Ушундай жакшы шампуньдарды колдонобуз. Бесконтактный шампунь. Келесиздер, жеңил машинанын 300 сомдон, минивендер 350 сомдон. Ар дайым эртең мененки 8ден кечки саат 11ге чейин эки бала иштейт. Любой машинаңыздарды жууп, тазалап берет. Выходной жок экен да? Выходной жок. 24 саат кылабыз, буюрса, эмди күн жылыса кичине дагы. Азыр 11ге чейин иштеп турабыз. Мен жууа албайм дегендерге жакшы экен да аны. Мен жууа албайм дегендерге ошо машинанын ичи сыртын полностью жууп, тазалап, мына жерге чыгарып беребиз. Машинаңыздарды таштап, центрге жумуштарыңыздар менен кете берсеңиздер болот. Балдар өздөрү киргизип, жууп, тазалап, кайра сыртка чыгарып коет татынакай кылып. Өзү жуам дегендер, тиякта эки бокс аппаратыбыз бар. Килемдериңиздерди жууп, кургатып беребиз. Мындай вешалкаларга илип, бүттүгүн буюрса тазалап, жакшы кылып жасап беребиз. Кургатып берет экенсиңер да? Кургатып беребиз. Аркадагы оборудованиябыз бар, неме, вешалкаларыбыз бар, алдында вешалкалар бар. Бүттүгүн, короче, готовый кылып беребиз да. Квадрат метри 50 сомдон. Кайрылыңыздар. Жакшы экен, а буюрса, жакшы шарт кылыпсыңар. Кудай буюрса, мына килем. Иштеп атабыз. Азыр эмне, килем жуат элдин баарычы. Килем жууа турган сезон келе атат. Ушул жака келиңиздер. Чоң килемдерди жууганга возможность болбойт экен. Туура. Килемдер көп келет. Кичинекей үйдө жууп коет. Мына азыр мына жерди бир круг айланып, ана агарганы уже билинип турат да. Мен жаңы эле көрдүм да ошонучу. Ана жагы уже биз килемди эки үч сыйра жуабыз постоянно. И шампунь, мына жаш балдар үстүнө отурса, эч кандай аллергия болбойт. Бул специальный шампунь, гипоаллергенный килемдики. Моющий же порошок колдонбойбуз, ал аллергия кылат да, анткеничи. Специальный шампунь менен жуабыз. Туугандар, ана көрдүңүздөр, шарт аябай жакшы экен. Мекен жайын дагы бир сыйра көрсөтүп коеюн. Талас областы, Манас району, Покровкадагы «Үч коргон» ресторанды билесиздер, ушунун эле жанындагы ачылган самомойка, анан бул жагындагы килем жуугуч центрдин эле жанында, туугандар. Мына менен центрга чыгып кетесиздер.